Красный зонада эң тяжелый лар ушул жакта жатат. Терезеге башын салып алып сүйлөшүп атышат. Мына элдерди карагыла мына. Биздин элдей кайдыгер эл эч жерде жок болуш керек. Тяжелый ушул жерде ооруп жаткандар менен мынантип контакт кылып, терезеден башын салып алып сүйлөшүп жүрүшөт. Мына красный зона, бул эң тяжелый лар жаткан жер. Урматтуу Азаттыктын журналисттери, сиздерден сураныч, өтүнүч: Гансиге келип, обсервацияда жаткандардын абалын бир сыйра кабар алып коюңуздар. Жана чачылып жаткан мусорлор кайсыл жакка барып төгүлүп атат, бул өрттөлүп атабы, көмүлүп атабы, ушул жөнүндө иликтеп коюшуңуздарды элдин атынан, өзүмдүн атыман, үй бүлөмдүн атынан биз кыжалат болуп атабыз. Суранабыз, иликтеп коюңуздар, элге көргөзүп коюңуздар кайсыл жакка барып атат. Анткени карантин ичинде мен шаардык свалкага барып, эки жолу видео тартып чыгарганмын. Жаш балдарга чейин ошол жерде 600 киши мусор чукулап иштеп жүрөт. Ушул мусорлор ошол жерге барып төгүлө турган болсо, вирустун баардыгы ушул мусордо. Шаарга чыкпайт деп эч ким гарантия бере албайт. Ичинде канчалаган баклажкалар турат. Шаардын ичинде баклажкаларга кымыздарды куюп, айрандарды куюп сатып аткандарын көзүбүз менен көрүп атабыз. Ал баклажкалар свалкадан башка эч жерден барбайт. Азаттыктын журналисттери элдик радио болгондуктан, сиздерден өтүнүч, элге ушул кабарды жеткирип коюңуздар. Гансиде учурда терезелерден башын салып алып жүргөн адамдардын видеосун азыр мен чыгарам. Бул жерде бир милиция же болбосо бир солдат жок. «Эй, сен кайда баратасың, сен каяка баратасың?» деп контроль кылган эч ким жок. Карантин ичинде бир адамдан вирус чыккан болсо, үй бүлөсүнөн бери барып туруп обсервацияга тыгып аттыңар. Азыркы учурда бул жакты караган эч ким жок. «Өлө бергиле, эмне болсоңор ошондой болгула» деген мамиле болуп атат. Бул жакта карап коюңуздар, элдин атынан суранабыз. Красный зона. Элдерди карап койгула, терезеге башын тыгып алып жүрөт. Башында вирус чыгыптыр дегенде, жанында болгон, контакт кылгандардан бери алып барып тыгып атпадыңар беле? Эмне болду мунулар? Кенен эле жүрөт го. Мына контактта мынау. «Кырыла бергиле, өлө бергиле» деген мамилеби бул? Кандай? Могу мусорлар чачылып жатат, мына мусорлар. Бул красный зона, эң опасный жерлер да. Могул корпус менен могул корпуста өтө тяжелый ооругандар жатат. Могу мусор эгерде свалкага барып төгүлчү болсо, мен бир эмес, эки жолу ошол свалка жөнүндө видео чыгарганмын. 600 киши ошол жерден мусор чыгып, баклажкасын баклажкадай, темирин темириндей, кийимин кийиминдей бөлүп сатышат. Мына баклажкаларды карагыла, булар каяка кетет? Могу ушул жерде вирустун баардыгы ушул жерде да. Азырчы маяктан чыккан, бияктан чыккан баклажкалар, мусорлар, мунун ичинде тердеп, чылкылдап, бул жерде ооругандардын айтышы боюнча, өтө тердешет, чылкылдап ич кийимдерди дагы ушул мусорго ыргытышат. Ал кийимдерди эгерде ошол свалкага алып барып төкчү болсоңор, жанагындай базарларга алып чыгып сатат. Мына баклажка, бүт баклажка. Ушуга окшогон баклажкаларга кымыз куюп, айран куюп, шаардын ичинде сатып жүрөт. Көрүп атасыңар, көрүп эле жүргөнсүңөр, билип эле жүргөн. Мына жакта чачылып жатат. Бул мусорлорду алып барып өрттөп туруп көмүш керек. Буну свалкага төккөнгө болбойт. Каяка алып барып төгүп атат, билбейм азыр, бирок аккуратно карабаса болбойт бул нерсеничи. Мына жерде канча адам иштейт? 450, 500гө жакын адам иштейт азыр. 450, 500, ушунча адам иштейби? Мына мусор терип иштейби? Меп терген өзүнчө, темир терген өзүнчө, баклажка терген өзүнчө, упаковка терген өзүнчө, баардыгы өз өзүнчө. Свалка, мусор төккөн жер. Мынакей, мына жакта адамдар иштеп жүрөт. Мына караңыздар, туугандар, жаш балдар иштеп жүрөт мусордо, мусор чукулап жүрүшөт мыналар. Мына балдар керекпи? Ата энеси барбы мына балдардын? Жок, эжелер, улуу эле эжелер экенсиң. Карап атасыңар, жаш балдар бияка алып келбегиле деп айтып тургула да хотя бы. Ой, айтса жаман көрөт, ийим, ай, жаман көрөт, сенин жумушуң эмне дейт. Сен эмне бир сымыр деп атасың деп айтып эле да. Айтса жаман көрөт. Айтпай атасың. Буттарыңар эле көрүнүп турат, бетиңер көрүнбөйт. Баягында мен тартып кеткен, билесиңер э дагы. Берип кеттиз го. Ооба. Маалымат келип атат, жаш балдар жүрөт мына депчи. Жаш балдарды келтирбегиле, силерден сураныч, мына улуу эле эжелер, башкалар келтирген болсо дагы, силер айтып деп тургула.